benim nasıl yapayım? Nasıl hoşuma bir bot kalktırayım? Bunu çektin ört gözü nereye? Bunu çektin ört gözü. Bir saniye, bunu çektin ört gözü. Şurada. Niye bol boy? Niye bol boy? Kaçarsın ulan başta. O dünyayı tam tamamen başladı. Kaçarsın, izbesiz koydu var kumuzdu. Ulan, abla, akçağı nasıl etken, adam kaçan izbesiz koydu. Тогда известность алдым. Кача, сен азыр келип билдиң эле. Мен азыр келип билдим. Ошончо мен шашпай келдим да. Бул болсо известность мага чалып же бирдеке кылып айтканыңар да мен таң түнү менен буларга айтып таңгамагым керек эмес бил да. Бир чара көрдүрмөк болсо. Махбат эже айтып болчу. А бүчө тут махбат. Эмне? Ана просто пайга болот бе? Эмне кыз акчаны кетирди? Силер ким менен досуңар? Она вносила деньги. Она администрация у нее нарушает. Жоқ, ақшаны тұрғанған жоқ. Ақшадан екен жоқ. Ақшаны тұрғанған жоқ. Условия. Мына немеде көлден келгендер бар мына жерде. Жалаватан келген. Жалаваттан кім келді? Жалаваттан мәке келген, нарыннан келгендер бар. Туғандары бүгінгі атайын ат жақтан келісті да. 800 kilo geldi. Geldi kişi vardı. Hayır sadece kızlarken zalgan geldi. Zaldı. Zalga öt gözü verse bulut. Ne üstünden daha tam çılavatıktır. Çakalardı koyup dur. Birok zalga girip eğer de tuğandar mahluluz biz o şu birgen akçamız da şu yer olsun. Mahluluz dese öt gözü verse bulut. Tizeden tuğun. Nasıl yerdi dili? Ruhsat sonra özüm var dili girip görüp. Girgiz bir yatışık paydı. Özüm var dili. Jurnalistler menzi özüm vermez. Özüm var dili. Görmüle pajalısın. Jurnalistler dili. Это я заходила, я правозащитница. Я посмотрела, там можно проводить. Это мое мнение. Можно проводить, там ничего страшного. Свечи мы поставим, и можно проводить. Зачем? А помещение уже было оплачено? Да. Вот. Потенциал есть. Ментологомен. Эмне деп түшүрүп атасың? Эмнеге отказ берип атасың? Тамчыланды суу демек мен төлөгөнмүн кече зайнып кылып кеткен биз сүйлөшүлгөн бирок мага эч кандай тамчы тамды деп предупреждение берип эч ким чалган жок а мен азыр кадимкидей эле келгенмин бирок ушундай тамчы тамырдык суу өтүп атат өткөргөнгө болбойт деп уруксат бербечин. Бияқты ұшы ситуацияны айтып қойыңыздар. Мұндай мұрдадағы болған, мұрдадағы мұрдекелер айтып отырсыз. Мұрдада достық өтіп қойқанда бізге тосқа светтерін бар мөлшіліп. Үшінде болған мұна біз азы кетпір абат бөт шештейміз, бізді да тосқалдыр көп. Ана үшін үшін, пожалуйста, мұнысы біз ұшақ өттөлі, ұшы жерді өзіңіздер бүт бар проблемарын көтеріп, ұшы өтті сіздерің юристерге дағы айтса, ана бир жыйынтыкка келсе болот да бир вегетация. Мен таң калган нерсе үчү этажды здание экен анан мен азыр карга алып ошондон тамчыган болсок десем азыр биздин өткөрүш этажда экен жукары үчүнчү этажда чечасына түшүндүк анан тамчы каяктан кирип экинчи этажда ошол эл менен башка жактан алып түшүрүлгөн тамчы ошол пресс конференция өтүп турган залга ал мен ойлодум эле бул бир эле этаждын чечасынан түшкөн экен деп азыр карасам бул үч этажды здание экен ошонун биринчи этажына экинчи үчүнчү тамчытанбай эле биринчи этажда тамчытанып калганы дагы табышмак болуп атат көрүнүп эле турат тартып алсаңыздар деле болот мынакей бизди киргизбей койду силерди киргизбей койду биз көрүп чыктык бирок тамчытанып турат бир беш алты жеринен чака коюп коюптур светти өчүрүп коюптур тамчытанганга светти тамызсак замкания болуп кетет деген эгер уруксат болсо ошондой тамчы тамып тоскоолдуктар болуп атса фойеде деле өткөргөнгө макул болчубуз бирок тилекке каршы фойеден дагы өткөргөнгө уруксат берилген жок биз ушул сырттан бизге шарттын деле кереги жок негизинен элге кыргыз элибизге анан бийликке кайсыл жерде турсак дагы кардын астындабы жамгырдын астында болсо дагы үнүбүз жетсе болду да биздин ушул кармалган 11 журналисттин ак экени алардын эч кандай күнөөсү жок экени
Алар кадимки эле карапайым кыргыздын уул кыздары мекенди сүйгөн, чындыкты сүйгөн уул кыздары экенин биз далилдегибиз келет да. Азыр мен ойлоп атам, укугубуз корголбой атат го деген күмөнүм чоң эле да менинчи. Мисалы ал Махабат Тажибек кызы, Максат Тажибек уулу бул деген кичинекейинен мен иниси болом. Кичинекейинен Манас айтып, Курманбек айтып жалаң кыргызда иштеп келген. Муну айыл дагы, Карой айылын дагы элим тастыктап берет. Ошондой кылганчы областнойдо биринчи место гран-прилерди алып жүргөнбүз айылдын намысын коргоп. Анан ошондой эле менин эжем экөөбүз сүйлөшүп калганда айтчу, Адилет, мен деген эл үчүн иштейм. Мен айткам, эже бул сизге пайда алып келеби же пайда алып келбейби десем, кеп анда эмес, элге пайда алып келсе болду деп айтчу да. Мен ошол нерсени өз кулагым менен уккам. Мен көп саясатты түшүнө бербейм, жөнөкөй эле дыйкам, бирок өз пикирим, өз оюм менен бул жерге келдим да. Чындыкты издеп келдим. Чындык керек да. Чындыкты талап кылып келдим. Акыйкатты, калыстыкты. Мүмкүн бийлик деле өзүнүн кызматын дегиле бардыгы эле өзүнүн кызматын аткарып атат. Аларга деле биз жаман нерсе эчтик айткыбыз келбейт. Себеби дегенде ар ким өзүнүн жумушун аткарып атат. Бул журналисттерди бийликти басып алат, башаламандыкка чакырат деген сөздүн өзү бул. Күлкү келерлик нерсе 11 журналист барып эле бийликти басып ала койгудай бийликтин жак үйү ток гана эмес да. Ал деген кыргыздын уюткусу, уюткулуу жер, элдин баардыгынын Кыргызстандын күзгүсү болуп турган эмени 11 журналист басып ала кое турган кудурети деле жок. Алардын негизи бул 11 журналист мекенин сүйгөн, мекенчил, кесибин сүйгөн чыныгы чынчыл жаштар деп айта алам. Мисалы мен башканы айтпасам дагы мен өзүмдүн уулум Акылбек Капаровду тууралуу мен айта алам. Бул буга чейин эч кандай мындай жаман иштерге аралашкан эмес. Саясий партия, саясий күчтөргө же болбосо коррупциялык же болбосо жанагы мындай жаман нерселерге аралашкан эмес. Мекенди канча жолу басып алган, канча жолу тополон, канча жолу мародерчылык кылгандарды карап туруп, телевизордон карап туруп, сыртынан үшкүрүнүп ушул мекениме менин бир пайдам тиеп экен, эмнеге элдин бардыгы ушинтип эле мекенди талай берет деп үшкүрүүгө таш жарган чыгаан жигиттин бири деп айта алам. Мен баламан, мен толук ишенем. Себеби дегенде ал эч качан бийликти басып алууга же байлыкка же бийликке кызыккан бала эмес. Өзү жөп жөнөкөй бала, уул ушундугу жок, билими жогорку, анан жөн эле бирөөгө бирөөлөрдүн тили менен барып мекенди бийликти басып алып элине мекенине кыянатчылык кыла турган жигит эмес. Анан башкалары деле ошондой эле балдар, баардыгы эле ошо мекенчил балдар. Азыр алардын үстүнөн түрдүү кароолор болуп атат. Эми бул закон ченемдүү нерсе. Себеби дегенде көпчүлүк ар ким ар кандай жоромол менен жоромолдой берет, угуп деле укпай деле. А чындыгына келгенде мен ошол жогорку укук коргоочулардан же болбосо ошол бийликтекилерден суранып кетет элем, ушул жаш журналисттердин шагын канатын кайрыбай булардын эмгектерине укуктук баа берип чындыгында адилет чечим чыгарып берсеңиздер деп. Себеби буларды биздин колдон алганда 16 күнү таңкы саат 6:00 алып кеткенде бизге күбө катары гана келет апа деп алып кетишкен. Күбө катары келген бала 48 сааттын ичинде шектүү катары камалып отурат. Ал ошол эле убактылуу кармоочу жайда 10 күн деп кармап отургандын өзү бул кордук эле болсо керек. Балдардын деле укугу тебеленип атса керек, тебеленип атат. Мисалы ал эгерде ошончолук эле бийлик буларды күнөөлүү деп санаса, бул соттук же болбосо териштирүү иштери бүткүчө бул балдарды муздак жерде канатын кайрытып оорутуп сыркатып эртеңки тагдырына кандайдыр бир көйгөйлүү проблемаларды көйгөйдү жаратып калбаш үчүн ден соолугуна башкасына кайдыгер карабай жок дегенде камакка немеге үй камагына чыгарып беришсе барып келип эң жоопкерчилик ушундай күнөөлүү болсо албетте күнөөлүүлөрүн мойнуна алып ал закон ченемдүү күнөөлөрүнүн жообун тартат деп ойлойм. Анан жок, эгерде күнөөсү жок болсо буларды коомчулукка же башка жака жаман көргөзбөй агынак тагын так деп чыгарып берип деп
суранат элем. Ушуну үчүн себеп дегенде бул балдар мындай күчтүү, мындай немени эч каяктан алган жок. Мамлекеттин өзүнөн алды. Себеп дегенде мамлекет буларды окутканда, булардын чоңоюп, кичинекейинен чоңойгондон ко чейин булар мамлекет өздөрү патриоттуулукка тарбиялап өстүргөн, чынчылдыкка тарбиялап өстүргөн, коррупцияга күрөшүүгө үндөп өстүргөн балдары, кыздары, булар талаадан келген балдар эмес. Мамлекеттин, кыргыздын өзүнүн кыз уулдары. Анан чынчылдыкка тарбиялап алган балдарын чымчып отургузуп койгондун өзү тилин кысып, тилин кесип койгон менен эле, көзүн чукуп койгон менен эле барабар. Бул чынчылдыкка тарбиялаган мамлекет өзү дагы чынчылдыктын түйүнө жетип, балдарды актап берет деп ишенем. 11 журналисттен ошол соц тармактарда жазылган каралоолорго эч татыктуу эмес, окшошпойт. Анткени мындай каралоо жүрүп жатат, булар батыштын акчасына байыган депчи. Анан чындыгында эч кандай андай эмес экен. Бардыгын тең социалдык абалы бирдей. Кадимки карапайым кыргыздын уул кыздары эч кимиси ошол батыштын акчасын алып байыган эмес. Жөн эле эмгек маянага иштеген журналисттер. Менин жолдошум Сайптин Султаналиев социалдык маселелерди гана көтөрүп чагылдырып келген журналист. Анан өзүмдүн өзүбүз жөнүндө айтып кетсек, биздин бир эле үйүбүз бар, мен жеке менчигибизде. Аны дагы Россияда мигрант болуп иштеп жүрүп алганбыз. Башка эч кандай ашыкча байлыгыбыз жок. Жашы жете элек 3 балабыз бар. Ден соолугунда дагы мүчүлүштүк бар. Сайпиндин стенокардия менен жабыркайт. Жанагындай өтө начар шартта кармаганга мүмкүн эмес, анын ден соолугу эч туура келбейт. Анан менин айтарым дагы ушул 11 журналист тең кыргыздын патриот, мекенчил уул кыздары, анан мекенин сүйгөн кадимки эле карапайым кыргыздын уул кыздары, анан билими жок блогерлер экен деген сөзгө дагы жооп бергим келет дагы бир жолу. Бардыгы тең жогорку билимдүү уул кыздар экен, бардыгынын тең жогорку билими бар. Эч кандай жөнөкөй эле бир билими жок үйдө отуруп алып диванда комментарий жазган адамдар эмес, булар жогорку билимдүү журналисттер бардыгы тең. Балдарыбыз таза, жөнөкөй эле келдин дүйнө карапайым элдин арасына чыккан жигиттер. Убагында алар ошо жанталашып бала кезинде аскерге эл менен катар барышым керек деп аскерге барып келген, аскер өтүп келген, келип окугум керек деп окуп, мындай болушум керек деп өз күчүм менен өз тырышып келип ушул эмеге жеткен. Мен ушундай болоюнчу, папа, ата, мен ушундай кылайынчы, мен Кыргызстан үчүн жүрөйүнчү деген жигит. Элдерим мындай болбосун, тигиндей болбосун деп өзүнүн ушундай эмеси бар да. Анан чакырык пакырык дегенде дешти, кандай жөнүндө айтты эмес. Негизи Кыргызстандын келечеги үчүн да күрөшкөн балдар жигиттер бул. Кыргызстан үчүн мындай болсун, тигиндей болсун деген эле аракеттери, аякта чакырып башаламандык деген эч нерсеси жок. Эч күнөөлөрү жок деле эмет айтайын. Суранарыбыз, бийликтен суранарыбыз ошол адилеттүү чечим кылып бергиле. Балдарыбызды мынтип камагандан эч насыя эми чыкпайт, кыйнап. Аларда эч күнөө жок. Камагып кыйнагандан, кыйноодон алардан тиребиликтики көрүшпөйт. Болгон эмеси ошол актап бергиле, бизге чыгарып бергиле балдарыбызды. Кыйнабагыла. Алардагы кыргыз эле айылдын үйүндө жүргөн кыргыздын жеринен эч жака чыкпаган эле жигиттер сырттан Америкадан акча алды, жактан алды дегенде алар андай эчтекеси жок. Булар кадимкидей эле иштеп, күнүгө кадимки ар бир жараган кыргыздын жаранындай эле айырып алган эле адамдар. Карапайым эле элдин баласы болчу, патриот болчу, өзү ушу журналистика боюнча аябай жанын берип прям күнү түн иштечү да аяктачы. Биз үй бүлөгө да иногда үйгө деле келбей ушу өзүнүн кесибин сүйгөн үчүн иштеп эмгектенип келген айлык маянага эле иштечү. Ал эч кандай миллион алган адам эмес. Анан азыр учурда коомчулукта Адил Турдукулов деген активист ошо камалган журналисттердин үй бүлөлөрү кыйналып атат, жардам берели деп чыкты да. Анан бүгүнкү күндөгү абалыңыздар кантип атат? Бүгүнкү жардамга муктаждарбы? Эмне жетет? Жок, Кудайга шүгүр, ата энебиз, тууган уругубуз, кайын журтум бизге жардам берип атат. Биз эмеге муктаж деле эмеспиз. Биз эмеге биз адилеттүү чечип бергенине муктажбыз. Биз адилеттүү карап бергенине муктажбыз.
келгениңиздин себеби ушу жолдошубузду атын каралабай актап бериңиздерди өтө суранабыз. Биздин үнүбүз кимге жетет? Биздин үнүбүз журналисттерге аркылуу эле жетет экен. Силерге аябай чоң ишенишебиз да, ошон үчүн биякта турабыз азыр.